Привет, Алиса. Hello. Алиса, почему мусульманинам нельзя отмечать Новый год? Шариат гласит, что мусульманам нельзя отмечать немусульманские праздники. Посланник Аллаха сказал: «Кто уподобился какому-то народу, тот из их числа». Поэтому для мусульманина праздновать Новый год – большой грех. Или харам деп жазылган бул жакта. Мына, урматтуу мусулмандар, биз айтсак, жаман көрөсүңөр же ишенбейсиңер, компьютерде ушуну айтып жатат. Ошон үчүн, урматтуу мекендештер, келиңиздер, жаңы жылдан сурабай, жараткандан сурайлы. Кытайдын чогун курабай, Кыргызстанды курайлы. Кетирген чыгым акчаны кембагалга сунайлы. Улуулар бизге көрсөткөн урматтап жолун улайлы. Ушуну эстен чыгарбай, унутпайлы кудайды. Чөнтөктө жыйган акчаңыз жөн эле, аны чачпаңыз. Ыраазы болбойт кудай да ысырапка эшик ачсаңыз. Чындыктан артка качпаңыз, чычалап такыр шашпаңыз. Түп түз жол турса алдыда, тескери жакка баспаңыз. Акчаңызды чачпаңыз, башкалар менен бөлүшкөндү унутпаңыз.